Салам, команда! Мен Иманалиева Салма. Сиздерге бүгүн Эйдем интимный гель боюнча сиздерге кичине түшүнүк бере кетейин дедим. Бул Атоминин интим гели эмнеси менен айырмаланат? Бул жерде жалаң натуральный составдон турат. Бунун ичинде сегиз натуральный чөптөрдөн жасалган. Андан тышкары восточный травалардын, ошо чөптөрдүн комплексинен турат да. Ошол биринчи сегиз натуральный чөптөрдү перечислить этип кетсем, алардын ичине ромашка, розмарин, лаванда, алтайский лекарственный гүлдөрдөн турат, еще кутеин, базилик, укроп жана центелла азиатский болуп эсептелинет. Андан тышкары ошол восточный чөптөрдүн комплекси айта кетсем, эң эле биринчи бул корень софоры. Корень софораны өзүңүздөр көп жакшы эле билесиңер. Софора, королевская софора деген бар. Ал женский органдарга, женский здоровьяга аябай жакшы таасирин тийгизет, арналган ошол женский здоровьяга. Андан тышкары, андан кийинкилери плоды кохи, шлеменник, анан кийин пупырник японский, бархатный амурский, шалфей, повилика деген сонун натуральный чөптөрдөн жасалган. Бунун свойстволору аябай жакшы. Бул өзү негизи, кандай десем, гелеобразный болот дагы, бул андай эле көбөрө бербейт. Көпчүлүктөрү түшүнбөй калышы мүмкүн, көбөрбөйт экен, андай эмес экен, андай эмес экен деши мүмкүн. Бирок биз көнүп калганбыз да көбөрүп, андай болгонуна. Бирок бул натуральный состав болгон үчүн андай эчтеке кошулмалар кошо бербейт дагы. Бул биз жууганда жакшы, нежно жууп, анан аябай сонун увлажнение берет да и таза да жуйт. Ошол эле время да көбөрбөсө деле жакшы таза жуйт. Анан бул деген көптөгөн ошол женский жактагы проблемаларыбыз болгон болсо, например, жыттанып, ошол жаман жагымсыз жыттарды арылтат бул. Андан тышкары сух тийип калса же воспаление болгон, ошол бир женский жакта ооруларыбыз бар болгон болсо, ошолорду дагы алдын алат же эгер болуп калган болсо дагы, ошолорго жардам берет. Алманын жана мандариндин эфирный майлары бизге ошол жагымсыз жыттарды арылтууга жана, кандай десем, свежий, бизге свежесть арнайт экен да. Ошондой жакшы свойстволору бар. Буну көпчүлүк кишилер башында ошол айтып атпаймынбы, баягы көбөрбөгөндүгү үчүн мындай кичине жакшы түшүнбөй жатышат. А так бунун өзүнүн свойствосун карап, полный кошулмаларын карап келгенде, бул өтө сонун каражат. Эң маанилүү бизде, кандай десем, интимный органдарыбыз аябай маанилүү болот, нежный да болот. Ошон үчүн ал жакты аябай деликатно очищать этишибиз керек да. Ошондуктан сиздерге ушул Атоми компаниясынын Эйдем интим гелин сунуштайм. Видеом кызык болсо, сиздерге пайдалуу болсо, каналыма катталып, лайк басып коюңуздар. Астына реквизиттерди калтырып коеюн видеонун астына. Суроолоруңар болсо же компания тууралуу билгиңиздер келсе, WhatsApp номериме жазыңыздар же болбосо чалыңыздар.